біз Россия менен Қазақстандай мамлекет болғуыз келсе, анда біз еш уақытта укук коргоо органдарын саясаттан ажырата албайбыз. Бул бири бири менен взаимоисключающий нерселер. Россия менен дос боло турган болсок, анда биз баардыгыбыз билишибиз керек. КГБ, милиция толугу менен саясатташкан болот. Анткени андан башка жол жок. Эмне үчүн? Анткени КГБ менен милициянын саясаттан ажырашы же болбосо ажырабашы бул түздөн түз саясий режимге, саясий системага байланышкан нерсе. Эгерде биз күчтүү президенттик мамлекет курабыз дей турган болсок, анда биз баардыгыбыз даяр болушубуз керек. Биздин өлкөдөгү КГБ менен МВД биринчи кезекте президентке кызмат кылат. Жанда эмеспи, урматтуу катышуучулар? Мен ойлойм, түшүнгөндөр муну баардыгыбыз билебиз. Анткени мамлекетте баардык экономикалык, саясий, социалдык маселени президент чече турган болсо, анда КГБ да кошого башыйт да баардыгы. Анткени акчаны ал берип атат да КГБга. Бюджетти ал чечип атпайбы баардыгын? Кадрды ал коюп атпайбы баардыгын? Жумуштан алып атпайбы баардыгын? Андай болгон соң КГБ, МВД толугу менен президенттин кол алдындагы саясатташкан, анын заказдарын аткарган, саясий куугунтук кылган, ага жакпаган адамдарды саясий арендан кетирген, фальсификациялап кылмыш терин ачкан уюм болуп кала берерин баардыгыбыз алдын ала билишибиз керек. Азыркы кандидаттардын баардыгы айтып атат. Мен реформа кылам Кыргызстанда дейт. Азыр жанагы ведущий кандидаттарды уга турган болсоңор. Бирок баардыгы кайралып айланып келип айтып атат. Биздин келечегибиз Россия менен деп атат. А кантип реформа кылат эгерде биздин келечегибиз Россия менен боло турган болсо? Бул түшүнүксүз нерсе. Биз мамлекетте эгерде саясий реформа жасабай турган болсок, анда биз эч убакта укук коргоо органдарын саясаттан алыстата албайбыз. А саясий реформа деген бул эмне? Бул биринчи кезекте КГБнын, МВДнын үстүнөн коомдук граждандык контроль. Алардын ар бир жасап аткан ишин граждандык коом мыйзам чегинде контролдош керек. Экинчи, эгерде биз КГБ менен МВДни реформа кылабыз дей турган болсок, саясаттан ажыраштырабыз дей турган болсок, анда ал парламенттик контроль. А биздин бүгүнкү күндөгү парламентибиз МВД менен КГБны контролдой алабы же контролдой албайбы? Албетте жок. Анткени алардын баардыгы президентке кызмат кылып атпайбы? КГБ менен МВД сыяктуу эле. Үчүнчү, массалык маалымат каражаттары сөзсүз түрдө КГБны жана МВДны контролдош керек. Алардын мыйзамсыз кылып аткан иштерин жазып турушу керек. А бүгүнкү күндө массалык маалымат каражаттары алардын мыйзамсыз ишин жазып аткандар эмне болуп атат? Баардыгы 3 миллион сомдон 100 миллион сомго чейин соттолуп айып төлөп атышат. Анан кантип каякта контроль болсун? Төртүнчү, бизде саясаттан ажыратабыз дей турган болсок, мыйзам иштеш керек. А мыйзам иштейби, бизде иштебейби? Иштебейт. А мыйзамдын үстүндө ким отурат? Баягы эле дракон отурат. Президент. Анткени мыйзамдан жогору ал турбайбы? Кантип биз ушул учурда саясаттан КГБ менен МВД ажырата алабыз? Акыркы дагы бир көрсөткүч. Эгерде биз аларды саясаттан ажыратабыз дей турган болсок, сот реформасы болушу керек. Соттор КГБнын мыйзамсыз кылып аткан ишин токтотушу керек. А соттор кимге баш ийип атат бүгүнкү күндө? Албетте айланып келип президентке баш ийип атат баардыгы. Анан биз кантип КГБ менен МВДны саясаттан ажырата алабыз? Анан биздин жанагы кени кандидаттар президент болобуз дегендер, реформа кылабыз дегендер, эгерде алдын ала биз авторитардык мамлекет курабыз деп атса, мен экономиканы чечем деп атат, социалдык маселелерди чечем деп атат, кадр маселесин чечем деп атат кандидат президент болом дегендердин баардыгы, мен Россия менен Казакстандай мамлекет курам деп атат, анан кайдагы реформаны сөз кылабыз биз? Алардын баардыгы алдын ала алдап атпайбы бизди, баарыбызды? Эптеп эле мен президент болуп келип алайын, мунун ордуна мен отуруп калайын дагы бул кылып аткан нерселерин мен кылайын деп. Ошондуктан жакынкы убакта бизде эч кандай деполитизация болбойт. Анткени коом даяр эмес, коомдон талап жок. Коом айтышы керек, урматтуу президент, калп айтып атасыңар. Урматтуу президентке бараткан кандидаттар баардыгыңар калп айтып атасыңар. Биз бул реформаны түшүнбөй атабыз, силер айтып аткан. Реформа жок мамлекетте. Азыр келаткан президенттер дагы реформа жасай албайт. Ошон үчүн биз коомдук пикир жараталы,
коомдук катмар жараталы дагы жанагы мен айтып аткан контролдорду күчөтүшүбүз керек. Сот реформасын реалдуу жасашыбыз керек. Президенттин полномочияларын алсыратышыбыз керек. Президент бардыгынын үстүнө туруп алды керип. Бардыгынан жогору турганда мыйзам дагы иштебейт, институттар дагы иштебей калды. Ошон үчүн бизде жакынкы убакта өзгөрүү болбойт, эгерде биз коом талап кылбай турган болсок. Мен айтарым ушул, коомдук пикир жаратуу, коомдук катмар жаратуу аркылуу гана биз мамлекетте чыныгы реформаларды ушуга окшогон саясаттан кетүү КГБ менен МВД-ны жарата алабыз. Андай болбосо эч нерсе болбойт.